Салам достор, бүгүн биз сиздер менен алмалуу пирог даярдайбыз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Эң алгач идишке 3 жумуртканы чагасыздар. 1 стакан кумшекер, 1 чай кашык туз. Каалаган нерсеңиздер менен аралаштырсаңыздар болот. Миксер, вилка, венчик айырмасы жок. Үстүнө 1 пакет ванилин салдым. 1 стакан айран кошосуздар. 150 мл өсүмдүк майы. Жакшылап аралаштырабыз. Эми 300 грамм унду салабыз. Унду жакшылап ээлеп алсаңыздар, аралаштырышка оңой болот. 10 грамм разрыхлитель. Бирдей массага келгиче аралаштырабыз. Мына камырыбыз даяр. 2 дана алманы сыртындагы кабыгын арчып, жакшылап майдалап турайбыз. Алманын ордуна башка мөмө жемиштерди кошсоңуздар да болот. Даяр болгон камырдын үстүнө алманы салабыз. Жакшылап аралаштырып бүткөн соң, пирог жасагыч идиштин астын кичине майлап салабыз. Эгер сиздерде мындай идиш жок болсо, духовканын листине ушул азыктарды 2 эсе көбөйтүп жасасаңыздар болот. 180 градуста 35-40 мүнөттө бышырып алдым. Үстүнө бир аз сахарная пудра септим. Бул шарт эмес. Мына биздин пирог даяр. Аябай даамдуу, жумшак, назик пирог болду. Достор, лайк басып пикир калтырууну унутпаңыздар. Ошондой эле каналыбызда жаңы болсоңуздар, бизди жоготуп албоо үчүн подписаться кнопкасын басып, коңгуроочону басып, кийинки видеолордо биз менен бирге болуңуздар. Тамагыңыздар таттуу болсун. Саламатта калыңыздар.